Ассалому алейкум, Кыргызстан тургундары! Сиздер менен мен, Аратбек Алмарсбекова. Мен сиздерге бүгүн телефонуңуздар кроваттын астында же дивандын үстүндө бир жерге коюп алып унутуп каласыңар го, ошону кантип табыштын жолун билем мен. Ал үчүн мынабу приложение керек. Эме, Play Marketке киребиз дагы, Vxeently Phone Finder Pro деп турат. Ушуну аласыздар, скачать этип, установить этесиңер. Мына мындай сүрөттөр бар. Ичине киребиз. Ичине киргенден кийин күтүп турабыз кичине. Рекламалар чыгып атат. Мындай болот. Ичине киргениңиздерден кийин анан мынау старт деген турат го өйдөсүндө. Ошону бассаңыздар, бул уже башталат. Мобу жерде музыка тандасаңар болот, мына жака кирип. Мынабу. Тандайсыздар, анан стартты басасыздар. Стартты баскандан кийин өзү эле чыгып кетет. Чыгып кеткенден кийин ышкырсаңыздар, телефонуңуздар кадимкидей баягы музыка чыгып, ошол жактан таба аласыздар да. Оңой жолу ушу. Сиздер менен мен, Аратбек Алмарсбекова болдум. Видеону көргөнүңүздөргө рахмат. Каналга жазылыңыздар.